Салам, балдар! Бүгүнкү биздин жомогубуз «Жер кепе» болот. Даярсыңарбы? Азаматсыңар, кеттик анда. Талаада бир жеркепе бар экен. Жанынан чычкан өтүп баратып: «Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?» Эч ким жооп бербейт. Чычкан кирип, ошол жеркепеде жашап калат. Секирип секирип бака келет. «Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?» «Мен чычкан, ийинчи, сен кимсиң?» «Мен бака, бакылдак, кел, бирге жашайбыз». Чычкан менен бака бирге жашай баштайт. Кой энек өтүп баратып, жеркепени көрүп калат. «Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?» «Мен чычкан, ийинчи». «Мен бака, бакылдак, а сен кимсиң?» «Мен кой энек, секирчек». Кой энек секирип, жер кепеге кирет. Алар үчөө жашай башташат. Түлкү эже өтүп баратып, терезени такылдатып: «Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?» «Мен чычкан, ийинчек». «Мен бака, бакылдак». «Мен кой энек, секирчек, а сен кимсиң?» «А мен түлкү эжекемин». Түлкү да жер кепеге кирет. Көк жал карышкыр жүгүрүп келет. «Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?» «Чычкан, ийинчил». «Бака, бакылдак». «Кой энек, секирчек». «Түлкү эжеке, сен кимсиң?» «Мен көк жал карышкыр». Карышкыр кепеге эптеп батып, алар бешөө жашай баштайт. Жанынан аюу өтүп баратып, кепени көрүп айкырат: «Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?» «Чычкан, ийинчил». «Бака, бакылдак». «Кой энек, секирчек». «Түлкү эжеке». «Көк жал карышкыр, сен кимсиң?» «Мен майтаман аюумун», — деп кепеге кирмек болот. Канчалык аракет кылса да, ичке кире албайт. «Мен андан көрө чатырда жашайм», — дейт. «Сен бизди басып каласың». «Жок, баспайм». «Анда чыга бер». Аюу чатырга чыгып отурганда, тарс этип кепени басып калат. Жаныбарлар туш тарапка качып чыгышат. Алар карагай ташып, тактай тилишип, жаңы кепеге курууга киришет. Анан мурункудан дагы чоң кепе куруп алышат. Балдар, жомогубуз аягына чыкты. Саламатта болгула, балдар!